Энергиясы onun. Действительно, энергиясы onun. Бүгін бізде аябай мощный тема, сонун тема. Осознанность деген тема. Осознанность. Осознанность деген эмне негизи келиңиздер азыр кыргызча болуп аткандан кийин ошо осознанность дегенди кыргызча которуп көрдүк, бирок смыслы өзгөрө берет экен. Ошон үчүн ушул бир сөздү калтырып коё эле, баардыгыңыздар түшүнөт болушуңуздар керек деп ойлойм. Ушул сөздү азыр ошол жөнүндө сүйлөшөбүз да. Осознанность деген эмне себептен? Бул жашоону туя билүү деп коет экен да, мындай. Сезип жашоо, туюп жашоо, ушул жашоону маани берип жашоо деп дагы айтсак болот да. Эмне себептен ушул туя билүү, осознанность бул биздин жашоодо абдан маанилүү да. Мына ошол жөнүндө кыскача айтып коеюн. Негизи осознанность деген эмне? Осознанность бул өзүңдүн жашооңду колго алып, мындай өзүң каалагандай кылып жашоо, же болбосо ошол өзүң жашооңдун кандай өтүп бара жатканын сезүү деген сөз да. Бир адам каза болордун астында балдарын чакырат экен дагы, анан кийин баягы айтат экен да, балдары мен кийин каза болгондон кийин мына аскалды окшойт, мен сезип атам. 85-ке чыктым, Кудайга шүгүр. Ошол менин жанагы тактача коюлат го, ошол жерге надгробие ошого деген минтип жазып койгула дейт экен да. 1000, например, 85 жыл жашаса, 1900 мынчанчы жылы төрөлгөн деп туруп, анан кийин ошол акыркы 10 жылды мынчанчы жылда мынчанчы жылга чейин жашаган деп жазгыла дейт экен да. 10 эле жылда. Анан балдар түшүнбөйт экен да, эмне себептен сиз деген 85 жыл жашабадыңызбы, эмнеге 10 эле жыл жашады деп жазыш керек десе, айтат экен да, мен ошол жашоомду сезип жашаганыма 10 эле жыл болду дейт экен да. Калган убактым эмне болуп өткөнүн билбейм дейт экен. Чын эле көп адамдар баягы рутинада күнүмдүк жашоо, окшош эле убакыт, жумушка барасың, келесиң, даже ойлонбойбуз. Мен да көп айтып калам ушуну. Көп айымдар даже бала багып үйдө отурам деп айтат да, бирок бала баккан менен баягы мындай осознанность жок да. Мисалы ошол бир күндө 24 саат бар болсо, бала багып отурам дейт, бирок особенно, например, өзгөчө 1 жаштан өткөндөн кийин бала өзү менен өзү эле жүрө берет да. Анан памперсин алмаштырып, мисалы тамагын берип, кийимин алмаштырып коюп эле бала багып атам дейбиз да көбүнчөчү. Бирок көптөгөн нерселерди биз байкабайт экенбиз да. Кээ бир учурларда ошол канча чоңойгонун түшүнбөй каласың да. Баягы күнүмдүк жашоо менен жүрө берипчи. Анан ошого бул осознанность деген эмне себептен ошол именно бүгүн биз аябай көп темалар болот буюрса алдыда. Анан эмне себептен биз ошол осознанность жөнүндө, жашоону туя билүү жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Негизи ар бирибиз ушул осознанность деген бул эмне? Осознанность, эгерде адам эмнеге бул жашоону туя билүү маанилүү, эмне себептен өзүңдүн үстүңдө иштөө маанилүү. Мен деле сиздер сыяктуу эле бир убакытта ушундай сабактарга катышып, ушул сабактарды угуп, ушул сабактардан бир энергия бир алам, же болбосо жашоомду өзгөртөм деп сиздердей эле болуп мен да окуп баштагам да. Бирок ошондо мен мындай осознанность дегенге көп маани берчү эмес экенмин да. Азыр эми албетте аягына чейин прям осознанный болуп кеттим деп айта албайм, анткени бул чувство, негизи бул сезим да. Ошол сезим, осознанный болуп жашоо сезими бул адам баласы ошол жашоосундагы умтула турган нерселердин бирөөсү экен да. Умтула турган нерселердин бирөөсү экен. Анткени ошол жашоону туя билип жашаган адам, жашоодо мындай көп маани бербеген адамга караганда, мына жакшылап угуңуздар да, азыр абдан маанилүү нерсени айтып атам. Жашоону туя билген адам, жашоодо мындай жашоонун агымы менен жүрө берген адам экөөнүн айырмасы эмнеде? Жашоону туя билген адам деле баягы жашоонун агымы менен жүргөн адам сыяктуу эле ар түрдүү
кыйынчылыктарга, тоскоолдуктарга чалдыгат жашоодочу. Бирок анын ошол мындай да проблема жок болбойт да. Эми бул биздин жашоодо проблема бул мындай көнүмүштүү адат да. Бул бизге жараткан берген, биздин өсүүбүз үчүн, өзгөрүүбүз үчүн берилген бир күнүмдүк жашоодо боло турган нерсе да. Бирок жашоону туя билген адам ошол нерсеге өзүнүн болгон көз карашын, өзүнүн болгон мындай эмоционалдык интеллектин өзгөртөт экен да. Мына бул сүрөттү караңыздар, жизнь без деп турат да. Жашоону туя билүү бул жашоодо таарыныч жок, бирөөнү ушактоо, бирөөгө сын тагуу, бирөөдөн бир нерсе күтүү, качан мага келип ушул адам ушундай бирдеме жазап берет деп бирөөдөн же болбосо бир нерседен коркуу, бирөөдөн мисалы бир нерсе күтүү, же болбосо бир нерсе күтүп бирөөгө жакшылык жазуу, жана ушундай адамдардын ою менен жашоо деген сыяктуу нерселер сиздердин жашооңуздарда мааниси жок болуп калат да. Албетте болот ал нерсечи, бул боло турган нерсе биздин жашоодо, бирок ошол нерселер сиздин жашооңузда мааниси жок болуп калат да. Сиздер башка нерселерге көбүрөөк көңүл буруп каласыздар да. Мына ошол жашоону туя билүү деген ушул себептен да. Мына эми келиңиздер араңыздарда ошол мен осознанно жашайм деген адамдар барбы? Сиздерге суроо да менденчи. Мен осознанно жашайм. Эгерде осознанно жашайм деп ойлосоңуздар, бул сиздер эмне себептен антип ойлоп атасыздар? Же болбосо кандайдыр бир нерселерди өзүңүздөр мисалы менин жашоомдо таарыныч жок, осуждение жок, мен айлана чөйрө менен көп мындай ушул жашоону туя билип жашаган адамдар, булардын көбүнчө айлана чөйрө менен көп иши жок болот да. Айлана чөйрө менен иши жок болот. Көп адамдар, кээ бир адамдар буга мындай годами барат да, убакыттан барат. Кээ бир адамдарда бул башынан эле болот да. Мисалы ушундай тааныштарыңар бар болсо керек, ызы чуу болуп атса деле элдин баары мындай көңүл бурбайт да. Башкалардын проблемасы менен, башкалардын жашоосу менен мындай башын урутпайт да. Ушундай тааныштарыңар бар болуш керек. Анан ошол адамдар мындай позитивдүү жүрөт ар дайым, бир жаман нерсе болуп атса да жакшылыкка жоруп коет, мындай алардын жанагы жашоонун агымы менен бара жаткан адамдарга караганда булардын жашоодо болгон позициясы мындай башкача болот да. Бул мага тиешеси жок, мага эмне кереги бар анын, же болбосо бул даже эгоизм эмес да. Бул деген мындай кандай десем, бул мындай жашоодо таарынбайт эч кимди осуждать этпейт. Бул мен эмне деп ойлоп калды болду экен, мен мына мондай кийинип жүрөм, мен жаман кийинип алдым же жакшы кийинип алдым деген сыяктуу мындай ойлор болбойт да. Көбүнчө ушундай адамдар бар да, жашоодо деле бар да. Мындай башкача жашашат да, өздөрүн алып жүргөндөр эле ошондой да. Анан биз ар бирибиз, албетте бул жака мына Дилбар эже жазып атат, Караколдун ошондой жашоого багыт алдык деп. Баардыгыбыз ошондой жашоого багыт алып жатабыз. Да. Бул абдан маанилүү нерсе. Мына Жумагүл эже жазып атат, мен марафонго катышып баштаганда ушундай болуп калдым. Анткени сиз бир потокту бүттүңүз да. Ошон үчүн бул абдан маанилүү да. Азаматсыздар, ар бириңиздерге ушундай өзгөрүү каалайм да. Жизнь без или осознанная жизнь деген бул сиздерге эмне алып келет? Бул сиздерге мындай эркиндик алып келет да. Жан дүйнөнүн эркиндигин алып келет. Ошол жашоону туя билип жашаган адам бул жашоодо ар бир адамдын жашоосу, келиңиздер мына ушундан баштайлы. Ар бир адамдын жашоосунда бар нерселер бар, анан жок нерселер бар да. Анан жок нерселер бар. Ар бир адам жашоосунда ошондой. Мисалы, миллионер болсоң деле,
миллионер адамдын деле жашоосунда жок нерселер бар да, жок нерселер бар. Анан эгерде адам баласы ошол жок нерселерге акцент кылып жашаса, ал жашоонун агымы менен кете берет да. Жашоонун агымы менен ошол болбогон нерселерге көңүл буруп кете берет да. А эгерде ошол адам баласы жашоосундагы бар болгон нерсеге көңүл буруп жашаса, мисалы балдарым бар, мисалы менин балдарым бар. Кээ бир адамдар айтат, мисалы менин кызым жок же балам жок депчи. Бирок балдарыңар бар да. Эгерде сиздер ошол жок нерсеге көңүл бурсаңыздар, сиздер жашоону туя албайсыздар эч качанчы. Жашоону туюу бул бактылуулуктун бир секрети ушул да. Бактылуулуктун бир секрети ушул. Анан мисалы үйүңөр бар болсо, мен үйүм бар деп ошол болгон үйүңөргө акцент кылып жашабасаңар, анан двухэтажный үй болсо дей берсеңер, бул дагы сиздер пока двухэтажный үй салганга чейин өзүңөр бактылуу сезбейсиңер. Анткени сиздер ошол двухэтажный үй жөнүндө эле эмне кыласыңар? Болгон нерсеге маани бербей эле, болбогон нерселерге маани бере бересиңер да. Гүлнайжа, албетте аракет кылабыз, мен башында айтып кетпедимби, аракет кылабыз сактаганга, бирок бул деген техника, 100% кепилдик жок, точно сакталат деген. Түшүндүк да, эми мына караңыздар, эгерде келиңиздер, сиздерге дагы бир суроо, эгерде ушундай туюп жашоо ушундай сонун болсо, бунда обида жок, осуждение жок, страх жок, ожидание жок болуп аткан болсо, эмне себептен адамдар ушундай кылып жашай албайт? Ушундай суроо берип көрдүңүздөр беле? Эмне себептен араңыздарда, мисалы, ар түрдүү жаштагылар бар да, бирөө 30да, бирөө 20да, бирөө 50дө, бирөө 60да, бизде 70дегилер да бар да. Эмне себептен ошол жашоону туя билүү же болбосо гармонияда жашоо бул бизге мындай фантастика сезилет да. Кимге фантастика сезилди, мисалы, ошол страх жок, обида жок, осуждение жок сыяктуу баягы чувстволор жок жашаган, мисалы, фантастика сезилет да. Эмне себептен бизге ошондой сезилет? Эмне себептен биз ушул жашоону туя билип жашай албайбыз? Сиздерге ушундай суроо да. Келиңиздер, жазып кетсеңиздер. Биз айтып атабыз да, мисалы, осознанность бул гармония депчи. Бул жан дүйнөнүн гармониясы, жан дүйнөнүн гармониясы. А эмне себептен ошол жан дүйнөңдү гармонияда кылып жашай албайсың да? Эмне себептен биз ошол өмүр бою эле ушакташып, ишенбечүлүк бар. Мисалы, сиздер мына жан дүйнөңүздөрдө гармония болбой жатат деп коелу да. Мисалы, жан дүйнөдө тынчтык. Мына ошол жан дүйнөдөгү тынчтык, именно туя билип жашоо бул жан дүйнөнүн тынчтыгы да. Жан дүйнөнүн тынчтыгы. Эгерде бул эмне себептен мен айтып атпаймынбы, жанагы жизнь без ошол жашоодо ошол обида жок, эч кимге тарынбай, эч кимди осуждать этпей, блоктор, детские травмы. Эми караңыздар, эми сиздерге мындай суроо. Түшүндүк, ушул осознанно гармонияда жашаганга, установка деп жазып атат, жашаганга азаматсыз лолой болсо керек, ооба, чөрөнүн мнениясына өтүп кетебиз. Эми караңыздар, сиздерге эми дагы бир суроо. Мейли,
осознанно жашай албайт экенбиз, осознанно жашай албай жатыптырбыз. Бул үчүн иштеш керек экен үстүн. Бирок сиздерге суроо, сиздер өзүңүздөрдүн жашооңуздарды өзүңүздөр курасыздарбы? Өзүңүздөрдүн жашооңуздарда маанилүү чечимдерди ким өзүңүздөр кабыл аласыздарбы же башка адамдар кабыл алабы? Ошого жооп берип коюңуздар, келиңиздер. Сиздердин жашооңуздардагы маанилүү чечимдерди ким кабыл алат? Сиздер өзүңүздөрдүн жашооңуздарды өзүңүздөр курасыздарбы? Ушул суроого жооп берип койсоңуздар. Dünya жүзүндөгү азаматсыздар, өзүм кабыл алам. Dünya жүзүндөгү 99% адамдар ушинтип ойлойт. Dünya жүзүндө 99% адамдар Dünya жүзүндөгү 99% адамдар ушинтип ойлойт да, мен өзүмдүн жашоомду өзүм курам депчи. Келиңиздер, эми чындап сүйлөшөбүз. Мен ушул нерсени түшүнгөндөн кийин, биринчи просто түшүнүш керек да, түшүнгөндөн кийин менин жашоом абдан өзгөргөн да. Мен ошон үчүн ушул теманы аябай жакшы көрөм да. Анткени бул тема өзгөчө да, өзгөчө. Келиңиздер, азыр мен сиздерге эмени слайдты алмаштырып алайын. Мына мондай слайд. Биздин мээбиз, сиздер элестеттиңиздер, Могул жерде бурулча эже жазат да, Кудайдын жазганы менен болот. Негизи мен сиздерге ушул теманын баштарда айтып коеюн, абдан жакшы эстеттиңиз. Жаратканым жакшы көргөн пендесине жаман жашоо бербейт. Эч качан жаман жашоо бербейт да. Ал деген бизге ар дайым только жакшылык каалап турат. Ошон үчүн биздин жүрөгүбүзгө ал ишенимди, биздин жүрөгүбүзгө жакшы нерсеге болгон үмүттү салганда, анткени адам баласы ар дайым жакшылыкка үмүттөнүп жашайт, туурабы? Бирок ал бизге бир мүмкүнчүлүк берген да. Ооба дегенде мен силерге жакшы жашоо тартылайм, бирок силерге бир мүмкүнчүлүк берем деген да. Башка айбанаттардан, могул өсүмдүктөрдөн айырмаланып, бизде интеллект бар да. Интеллект деген эмне? Бул жашоодо тандоо укугу бар. Ар бирибизде жашоонун тандоо укугу бар да. Аны айтканда, мен силерге жакшы жашоо берем, бирок ошол жашоону кандай өткөрөсүңөр, өзүңөр тандайсыңар деп айтканда. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн жакшы жашоо болуп калса Кудайга ыраазы болуп, анан жаман жашоо болсо Кудайдын жазганы деген бул туура эмес да. Анткени бул жашоо биздин жашоо, биз өзүбүз азыр жашап жаткан жашоо, бул биздин жашоодо кабыл алган чечимдерден түз көз каранды да. Ошон үчүн Кудайга ар дайым ыраазычылык айтып жашаш керек да. Ыраазычылык, благодарность деген теманы өткөнбүз албетте. Биринчи бөлүгүндө. Ким биринчи бөлүгүнө катышпаган болсо, таап ошол теманы волшебство деген тема болуш керек. Эгерде бар болсо, ссылка жөнөтүп койгонго аракет кылабыз. Унутуп калсак, эстетип койгула. Ошол теманы угуп чыгыңыздар. Абдан маанилүү тема да. Эми караңыздар, биздин мээбиз кичинекей болот да. Мисалы, сиздерде телефонуңуздарга памятине батпай кала берет, байкайсыздарбы? 5-6 нерсе скачивать этип койсоңор эле телефонуңарга батпай калат, Батпай калат дагы телефондун, мисалы, памяти бир определенный эле емкость да, определенный емкость. Андан көп болуп кетсе, информация батпай калат. Мына ошол сыяктуу биздин жеке мээбиз, жеке мына могул жерде башыңарда силер көрүп турган мээ, бул определенный эле емкость да. Мисалы,
56 гигабайт деп коеюн. 56 гигабайт эле информация атат деп коеюн. Неге? Телефон сыяктуу эле. Мисалы кимдин телефону 128, кимдики 56. Мына ар кимдин мээси деле ошондой болот да. Ар ким мээсинин жөндөмдүүлүгү да ар түрдүү. Албетте азыр айтып атышат, менин 99%ын баягы изилдеп чыга элек. Бирок изилдеп чыккан жагы деле бизге жетиштүү да өзгөрүү үчүн. Демек, ошол адамдын мындай мүмкүнчүлүгү абдан башкача да, абдан башкача. Эми караңыздар, ошол мээ эстеп калган нерселерди ошол хранилищеге, биздин мээбиздеги памятке, эс тутумубузга батпай калганда каяка жиберет? Эс тутумубузга батпай калганда ал бизде көмүскөдөгү подсознание деп коебуз, биз көмүскөдөгү бир памятибиз бар да. Памятибиз бар, архив сыяктуу. Мына могул жерде караңыздар. Мисалы организацияда иштесеңиздер, бир шкаф болот кабинетте, ошол шкафка эң маанилүү жакын арадагы гана документтер сакталат дагы. Анан уже убактысы өтүп, ал документтердин мындай дайыма колдонуп тура турган срогу бүткөндөн кийин ал документтерди алып туруп архивге алып барат. Ар бир организацияда архив бар. Бумажный архив бар, электронный архив бар. Мына ошол сыяктуу биздин мээбизде дагы ошондой архив бар. Түшүнүп атасыздарбы? Биздин мээбиз, мисалы сиздер бүгүн бир окуяны жашап атасыздар, ошол окуяда кишилер кандай болгон, ошол окуянын бардыгын азыр маанилүү да, мына азыркы убакта маанилүү. Мисалы азыр сиздер сабак окуп атасыздар, мени угуп атасыздар. Бул азыркы этапта маанилүү, бүгүн маанилүү сиздерге ушул сабакчы. Бирок эртең уже башка сабак өтүп баштайсыздар. Демек бүгүнкү сабакты, бүгүн сиздер алган информацияны мээ эмне кылат? Долгосрочный памятке жөнөтөт, архивге жөнөтөт. Көрдүңүздөрбү? Биздин мээбиздеги архив бул подсознание. Көрдүңүздөрбү? Мына ошол подсознаниега жөнөтөт. Подсознанияда ошол бүт биздин воспоминания, уккан сөздөр, эмоциялар бүт бардыгы ошол жака жазылат да. Эми караңыздар, биздин мээ кандай информацияны подсознанияга жөнөтөт? Мээ бизге түшкөн информацияны талдап турат. Ар дайым талдап турат экен да. Бул керек жок, бул керек жок деп сорттойт. Кадимкидей сорттойт. Элестеттиле, мисалы архивге деле бүт документтер барат дагы, анан архивде отурган адам аларды сорттоп, убактылар менен бөлүштүрүп, категорияларга салып, керек жогун ыргытып, ушундай жумуш кылат да архивдеги киши. Мына ошол сыяктуу эле биздин мээбиз дагы ушундай жумуш кылат. Бизге түшкөн информациянын бардыгын сорттойт дагы, анан биздин жашообуздагы эң көп эмоцияны алган информациянын баарын биздин подсознанияга салат да. Биздин подсознанияга салат. Адамдын архиви, жашоосундагы архиви эң маанилүү информациянын бардыгы 1 жаштан 5 жашка чейин топтолот. Түшүнүп атасыздарбы? Сүйүү, жашоого болгон көз караш, жылуулук, доброта, адамдар менен болгон мамиле, бул жашоону туя билүү деген сыяктуу сезимдер, бул түпкү сезимдер да, бул основной сезимдер, бул фундамент сезимдер. Мына ошол сезимдин баарын бала губка сыяктуу өзүнүн айлана чөйрөсүнөн 5 жашка чейин сиңирип алат. Эмне себептен? Азыр сиздерге мындай суроо: 5 жашка чейин эмне болгонуңар, кандай болуп чоңойгонуңар эсиңерде барбы? Мына бул жака суроо да менден. Эсиңерде барбы? Кандай эмне болуп чоңойгонуңар? Мисалы, эмне тамак жегениңер, кандай үйдө жашаганыңар, кийин ата-энеңер айтып бербесе, 5 жашка чейин эсте калбайт. Анткени 5 жашка азыр эшик жапканчы. Анткени 5 жашка чейин адамдын күнүмдүк эске тутуму жок болот. 5 жашка чейин. Эгерде күнүмдүк эске тутум бар болсо, кичинекей 5 жашка чейинки баладачы, ал деген баскандан коркуп калмак, туурабы? Тамак жегенден коркуп калмак, бүт нерседен коркуп калмак да, чоң кишидей болчу. Анткени ошол кичинекей балада баягы көмүскө сезим бар болгондо,
ошол жака бүт кетет дагы. А күнүмдүк эске тутумуна инстинктивный эле керектүү эле мындай кандай десем, күнүмдүк жашоодо керектүү болгон гана нерселер калат да. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн айтылат да, основной архив именно чувства, отношение к жизни деген сыяктуу архив бизде 5 жашка чейинки жашоодо эмне болот, калыптанат экен да. Андан кийин бул архив эмне болот, толукталып турат. Негизи 5 жашка чейин эч кимдин эсинде калбайт кыздар. Просто деген эжекелер, просто сиздерге ата энеңиздер айтып берген нерселер калышы мүмкүн да. Сен 3 жашыңда минткенсиң, сен 4 жашыңда минткенсиң дегенде ошол нерсе сиздер сүйүнүп эмоция кылганда 5 жаштан өткөндөн кийин анан ошол нерселер сиздердин эсиңиздерде калат да. А так 5 жашка чейин көп кишинин эсинде эчтеке калбайт. Почти 99% жашоосу калбайт. Эмне себептен? Анткени кичинекей баланын мындай эске тутуму жок болот да. Ушул жөнүндө бир кино бар эле, атын эстей албайтам. Бир ученый ошол кичинекей баласынын мээсин изилдеп отуруп, ошол подсознание жөнүндө дагы сонун бул эми бир ученыйдын историясы да, кино бар ушундай жөнүндө. Ошол жактан аябай сонун айтып берет да, ушул менин мүмкүнчүлүгү жөнүндө. Эми караңыздар, кандай информацияны биздин мээбиз подсознанияга кетирет. Эмоционалдык жактан жогорку вибрациядагы информацияны кетирет экен. Мисалы, сиздер байкайсыздарбы? Бирөөгө тарынганда, бирөөгө тарынып калсаңар, ошол нерсе кечке эле эсиңерге келип эле жүрөгүңөрдү кыса берет да. Эмне себептен? Анткени тарыныч бул төмөнкү вибрациялардын эң башында турат. Почти. Мисалы, бирөөнү жоготкондо, горе, жоготуу, бул дагы эң ылдыйкы минус вибрацияларда турат да. Минус вибрациялар турат. Ушундай күчтүү сезимдерди сезген учурда ошол нерсе бунун жашоосуна маанилүү. Кийин дагы ушондой чувствону сезип калбасын, же болбосо ушундай сезимге чалдыкса, эмне кыларын билбей калбасын деп туруп, срочно деп туруп бул нерсенин баарын архивге жиберет экен. Элестеттиле? Же болбосо мисалы сүйүнгөндө, жогорку вибрация, аябай бир сүйүнүч болгондо, аябай бир башкача жогорку вибрациядагы эйфория, мисалы эмне себептен кээ бир адамдар бирөөнү жакшы көрүп калса, жакшы көрүп калат да, сүйүп калат мисалчы, анан ошол адамды жамандык кылып атса деле, жаман киши болсо деле кайра эле ошол адамга бара берет да. Анткени сезим, сүйүү деген сезим бул жогорку вибрацияда. Анан ошол подсознание ошол жогорку вибрацияга мындай душар десем болот да. Биздин мээбиз дагы душар. Ошол жогорку вибрацияны адам редко испытывать эткен үчүн ошол кайра испытывать этсин деп ошол кишини эстетип, кайра элестетип эле ушунчалык манипулировать этет адам мененчи. Ана эми караңыздар, мына сиздерде ошондой архив пайда болду. Жакшы, жаман нерсенин баары сакталган чоң архив пайда болду. Мына могул жерде көрүп атасыздар, архив сүрөттө. Эми биз кантип чечим кабыл алабыз? Мына азыр көбүңөр жазсаңар, ооба мен өзүм чечим кабыл алам депчи. Биз бир жашообузда бир кыйынчылык же наоборот жакшы нерсе болуп атканда, биз ар дайым даже эртең менен турганда элементарно бир чечим кабыл аларда биз ар дайым өзгө суроо берип турабыз. Мына могул жерде поисковик турат. Мисалы, буну эмне менен салыштырса болот? Интернет менен салыштырса болот. Google, мисалы Google'га сиздер бирдеме керек болгондо киресиздер. Кирип туруп ошол жерге запрос жазасыздар. Мисалы, сиздер мына могул жерде эже айтып калды, ооба менде бар ошондой тарынса деле кайра сүйлөшө бересиңер. Мисалы, сиздерде ошол Google'га запрос жазып атасыздар. Менде ушундай случай болгон. Мен мурда женское счастье деген тренингим бар азыр деле. Мурда ошону офлайн өткөм да. Офистен эжекелерге өтүп бергем. Ошол жактан бир кыз менен сүйлөшүп калып, после тренинга анан мага мынтип айтып калды да, мен жолдошум менен ажырашайын деп атам деди да.
Анан эмне себептен ажырашайын деп атасың десем, бир майда чүйдө эле себептерди айтат да. Майда чүйдө эле мындай болбогон себептерди айтат да. Анан ошондо нет связи болуп калды, урматтуу партнерлор. Эгерде жакшы угулуп, жакшы көрүнүп атса, плюстарды коюп койсоңуздар. Кимге жакшы угулуп, жакшы көрүнүп атат, плюстарды коюп коюңуздар. Жакшы эле көрүнүп атат, Аха, рахмат. Анан ошондо мынтип айтып калды да, мен ошол ажырашайын деп чечтим деп айтып калды. Эми бирок анын айткан причиналары ажыраша турган причина эмес да. Анан мен ал кызга айттым да, Айзада деп коеюн атын, же Айжан деп коеюн мейли. Айжан, сен бул чечимди өзүң кабыл алган жоксуң, жакшылап ойлонуп көр, кел экөөбүз анализ кылабыз дедим да. Анан отуруп анализ кылайлы дедим. Сен азыр ошол мисалы любой чечим кабыл алар да, ошол ажырашайынбы же ажырашпай эле коеюнбу деп адам баласы мына ошол сиздер могул жерде көрүп жаткан поисковикке рахмат, жакшы эле экен. Ошол поисковикке адам ошол суроосун жазат да. Мен ажырашайынбы же ажырашпай эле коеюнбу деген суроо берет да. Анан эми биздин бул сурообуз архивге келип түшөт. Мына могул жерде архив көрүп атасыздар. Архивге келип түшөт дагы. Анан мондай запрос менен издей баштайт. Архивден биздин мээбиз, биздин подсознаниядан издейт, бизге жооп издейт да. Анан биз Google'га бир суроо жазсак, мисалы красивое пальто деп жазсаңар, бир эле пальто чыгып калбайт да, болду красивый, туурабы? 99дан ашык ответ чыгат. Миллион ответ чыгат. Эмнеге Google анткени бесконечное число. Google'да интернетте керектүү, кереги жок, вредный, полезный информация ылганбайт. Бүт сактала берет. Мына ошол сыяктуу биздин подсознанияда ошондой. Информацияны ылгабайт, болгонун болгондой сактай берет. Эмоция испытывать эттиңизби? Кете берет архивге, кете берет, түшүнүп атасызбы? Ошон үчүн биз кино көрбөгүлө, жаңылыктарды укпагыла, бирөөнүн жашоосуна маани бербегиле деп айтабыз да. Анткени ал бирөөнүн жашоосу. Бирок ошол нерсе сиздердин жашооңуздарга тотальный өзгөртүү киргизип коюшу мүмкүн да. Кантип? Мына запрос кетти. Алгыс ошол Айжан запрос жиберди. Ажырашайынбы деген запрос жиберди да. Анан ответтер чыгат. Анан мен айттым, кел, шашпай отур да баракка жаз дедим. Сенин айлана чөйрөңдө кичинекей кезиңен баштап канча киши ажырашты эле, ажырашкандан кийин жашоолору кандай болду эле, мына ошону баракка жазып бер деп. Ана отуруп жазды. Мен ошо жаңы өтүп баштагам ушул сабактарды. Өзүм таң калдым да. Ушунчалык ушул подсознаниянын күчтүүлүгүнөчү. Эми караңыздар, ошол Айжандын списогунда окружениясында, айлана чөйрөсүндө 17ден ашык киши бар экен ажырашкан. Түшүнүп атасыздарбы? 17ден ашык. Эми ошол 17 кишинин арасынан 2 эле киши ажырашкандан кийин кыйналып жашайт экен да. Түшүнүп атасыздарбы? Ажырашкандан кийин кыйналып жашайт экен. Калган 15 киши жакшы жашап кеттир да. Элементарно жакын өзүнүн мамасы ажырашкандан кийин бутуна туруп, 2 этаж үй салып, машина алып, ушундай экен да. Түшүнүп атасыздарбы? Мына таэжеси, эжекеси, дагы бирөө ушундай. Ажырашкандан кийин кыйналып жашагандардын арасынан 2 эле адам бул ито мындай алысыраак адамдар экен да. Анан эми караңыздар, ал ажырашайынбы деп ойлонот. Любой эле адам ойлонот. Мисалы жашоодо бул жашоодо моякта Асанова Бурлойже эмнелерди жазып атасыз бул жакта. Сизге ушинтип чыгып атабы, түшүнбөй жатам менчи. Эми бул жакта караңыздар. Сиздер ойлоносуздар. Мисалы жашоо ушундай экен да. Жолдошуңуздар жиниңиздерге тиет, бир кандайдыр бир причиналар болуп калат, может убактылуу акча таппай калыш мүмкүн, убактылуу ар түрдүү причиналар болот да, ар түрдүү мындай мелкий причиналар болот. Жашоо деген бул ошондой экен да. Жашоодо проблема, причина боло берет экен да. Эми караңыздар, эгерде ошол подсознанияңыздарда 90% мисалы 80ге 20 болот, ар дайымчы 80% негатив, 20% позитив болсо, жана список чыкканда байкайсыздарбы, сиз деле Google'га запрос жибергенде
башында чыккан гана списокты карайсыздар. Сиздер аягына чейин карабайсыздар да, может аягында жакшыраак нерсе бар. Жок, адам биринчи чыккан списокко көңүл бурат. Көрдүңүздөрбү? Эгерде сиздердин подсознанияңыздарда 80% негатив болсо, сиздердин берген запросуңуздардын баарына жооп негативный болот. Эгерде сиздер дин подсознанияңыздарда 80% позитив болсо, кичинекей кезинен баштап, демек сиздердин берген запросуңуздарга жооп 80% позитив болот. Көрдүңүздөрбү? Айжандыкы 80% позитивный настрой болот ба? Мына караңыздар. Ажырашкан жакшы. Ажырашсаң бутуңа туруп кетесиң. Ажырашсаң не болосуң? Сенде жашоо жакшы болуп кетет. Депчи, көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн анын подсознаниясы кыйналган сайын, жолдошу менен проблема болгон сайын эле эмне кылсам десе эле биринчи ажыраш деп чыгат. Көрдүңүздөрбү? Анан ага түшүндүрүп берип, сүйлөшүп, анан ошону көрдүңбү, сен өзүң чечим кабыл алган жоксуң. Сен неужели ошол жолдошуңду жакшы көрбөйсүң десем, ошо ыйлап жиберди да, жакшы көрөм, бирок ошо кыйналып кеттим. Көрдүңүздөрбү? Анан мен айттым, сен подсознанияңа башка суроо бер. Кантип мен жолдошум менен отношениямды өзгөртсөм болот? Кантип мен жолдошум менен жакшы жашасам болот деп башка суроолорду бер. Ажырашуу жөнүндө суроо бербе, анткени сенин подсознанияңда ушундай программа бар. Эгерде сен кайра-кайра ушул суроону бере берсең, анда сен ажырашып кетесиң деп. Көрдүңүздөрбү? Демек, эми кайра жазыңыздарчы. Ким өзү чечим кабыл алат экен? 99% учурда биз өз чечим кабыл албайбыз. Бирок подсознанияны күнөөлөп жатууда тура эмес да, анткени подсознание бизге жардам берет. Ошол биз кыйынчылыкка капталып калган, кыйналып жаткан учурда подсознание бизге эң сонун чечим кабыл алганга аракет кылдырат да. Ошон үчүн мен ар дайым айтам, кабыл алган чечимиңер жөнүндө кайгырбагыла дейм да, анткени ошол учурда силердин ошол деңгээлиңерде силер кабыл алган чечим эң жакшы чечим болгон да. Ошон үчүн силердин ушундай чечим кабыл алып калганыңарга күнөөңөр жок. Бирок бул нерсени өзгөртсө болот да. Мисалы, көп учурда мен ушинтип айтсам таарынышат да. Мисалы, Регина Тодоренко деген блогер кыз бар, ведущий. Анан ошол кыз мынтип айтканда, бир жолу прямой эфир өтүп атканда, бир аял чыгып ошол прямой эфирде жазып атат да комментарий. Мен жолдошум урат, всегда унижает, мен ушу кетейин деп кете албай койдум, жардам бергилечи мага, мен эмне кылсам болот деп жазганда, ал мынтип эле айтып койгондо, эгерде күйөөңөргө ушундай силерди унижать эткенге, урганга мүмкүнчүлүк берип атсаңар, силер өзүңөр күнөөлүүсүңөр деп эле койгон да, вы сами виноваты депчи. Надо же с этим что-то делать, почему так живете, уже сколько лет так живете деп эле койгон да. Анан бул аябай бум резонанс жараткан да. Анткени ал анын сөзүн бурмалап ошол аялдарды уруп атканына өздөрү күнөөлүү, анткени деп ушундай кылып бурмалашканда, бирок ал адам китептерди окуп, өзүнүн үстүнөн иштеп калган адам да. Анан ушундай мааниде айтканда, анан мен дагы азыр силерге айтам, бирок өзүңөр туура эмес кабыл алып албаңыздар. Анан ата-энеңиздерге барып урушуп жүрбөңүздөр, анткени ата-эне ошол өзүнүн деңгээлине жараша силерге болгон жакшы нерсесин баарын берет да. Эч качан ата-эне мисалы мен баламды травма кылып коеюн же кийин жашоосунда кыйналып калсын деп ойлобойт да. Менин деле мисалы балдарым бар. Анан бир психологдон сураганда, мен өзүм үстүмө иштесем, өзүм психолог болсом, эгерде мен балдарымды травмасы жок тарбиялай аламбы десе, психолог айтканда, эгер сен Кудай болсоң, травмасы жок тарбиялай аласың депчи. Бирок адам болгондон кийин травмасы жок тарбиялоо мүмкүн эмес. Бирок ошол адамды кийин жашоодо өз алдынча болгонго үйрөтүп койсоң, сенин ушул жашоодо болгон миссияңдын бүткөнү депчи. То есть ата-энебиз бизди биринчи эмнеге тарбиялаш керек? Мына могул жакта урматтуу чоң эжелерге айтмакмын да, 30 жаштагы баланы бакпагыла. 30 жаштагы баланы үй бүлөсү менен кошуп, аялын, бала чакасы менен бакпагыла да. Анткени сиздердин адам катары бул жашоодогу биринчи максатыңыздар
баланы төрөгөндөн чоңойткондон биринчи очередь ошол балага самостоятельный болууга, өзүн антап жөөгө, бул жашоодо өзүнүн ордун таап кетүүгө жардам берүү да. Анан 30 жашта бул кеч болуп калат да. Буну эртерээк башташ керек. 15-16 жашында уже баланы бөлүп башташ керек да. Сен иштешиң керек, сен жумуш табышың керек, сен өзүң жолуңду табышың керек деп уже ответственность берип башташ керек да. Жашоодо бул мен айтып атпайбы, биз жашоону туя билип баштаганда, эгер ушул подсознаниянын кантип иштерин билсеңиздер, билсеңиздер да, бул жашоодо эч кимге таарынбай каласыздар да. Мына ушул жашоону туя билүү дегенчи. Жашоону туя билүү ушул да. Көрдүңүздөрбү? Анан баягы көп учурда биз ушундай мен өзүм чечим кабыл алып атам деп ойлойт экенбиз да. Мен деле ушинтип ойлочумун. Мен бир тренингке катышканда мындай суроо бергенде, эссе жазып келгиле депчи. Эссе деген эмне? Мындай кичинекей текст да. Сами ли пишете сценарий своей жизни деген бир текст жазып келгиле дегенде, мен укмуш жазганда, ооба, мен өзүм чечим кабыл алам, өзүм мындаймын, өзүм укмушмун, өзүм тиги бу депчи. Анан кийин ошол теманы өткөндөн кийин мен түшүнгөм да, анализ кылып отуруп, ар бир жашоомдогу чоң шактардын баарын анализ кылып отуруп, ошол бүгүнкү азыр менин ошол маалда мен турмуштан ажырашып, 2 балам менен кыйналып жашап аткан маалым болчу да. Морально, финансово эмес. Кудайга шүгүр, мен айтып атпаймынбы, ата-энебиз баары бактылуу болсо, ата-энем жардам берип, мындай финансово көп деле кыйналган жокмун, бирок именно моральный жактан, психологический жактан абдан кыйналып аткан учур болчу да. Анан кийин ошол отуруп анализ жасап, ошол менин подсознаниямда болгон программалар кантип ошол менин жашоомо таасирин тийгизгенин ойлонуп отуруп абдан таң калгам да. Мен кичинекей кезиме, азыр эгерде сиздердин да кыздарыңар, балдарыңар ошондой болсо, категорически не разрешайте да. Мен ошол романдарды көп окучумун да. Кичинекей мен 5-6 класстан баштап эле ошо любовный романдарды көп окучумун. Анан ар кайсы жактан таап келчүмүн да, билбейм каяктан таап келчүмүн. Ал убакта деле мындай китеп деле көп жок болчу, бирок бирөөнүн үйүнөн көрүп калсам прям жалдырап берчи деп. Богатые тоже плачут. Да, толтура да, ишилса орустардын романдары көп кош. Көчтүк да, ошол үйдөн көчкөндө 3 коробка роман чыкканда, жалаң роман. Ал жакта кыргызчада Сынган кылыч деген сыяктуулар да бар. Чыңгыз Айтматовдун ошо акыркы Тавра Кассандра деген китебин окуй калдым, калган баарын окуп чыккам. Ошол аябай көп окучумун да романдарды. Именно роман, почему-то ушу роман, любовный романдарды, детективтерди көп окучумун да. Анан ошол жактан аябай таасир алсам керек. Негедир ошол кийин монтип ажырашып эметип атканда деле көп жерлерден ошол башка адамдарга мындай менин жашоом кызыктуу болчу да. Анан ошону тим эле укмуш сериалдай кылып айтып берип эле ушинтип эле жыргай берчү экенмин да, азыр ойлосомчу. Андан башка да көп жерде чечим эмелери бар да, таасирлери. Мен мисалы мугалим болуп башынан эле негедир ошол мугалимдерди кумир тута берчүмүн да, кичинекей мен элечи. Анткени баягы кичинекей кезинде мугалим мындай, мугалим тигиндей деп аябай көп айтса керек да. Анан ошо школдо дагы бир мугалим эже бар эле, ушул аябай жакчы да магачы, ушундай болгум келет деп айтчу элем да. Анан чын эле кийин анализ кылсам, ал мугалим эже деле ошол өзүнүн историясын айтып берген да. Бир жолу 5-класста болуп атканда, ошол 2 кызым бар, турмуштан ажырашкандан кийин ушинтип иштеп, самостоятельный болуп, аябай жакшы жашап кеттим. Анан бизнестер да бар болчу да. Ошону көрүп эле, мен да кийин ушундай мугалим болом деп эле ойлой берчүмүн да. Кандай кыйын, ажырашса дагы ушундай кыйын эже экен деп элечи. Көрдүңөрбү? Ошондой сыяктуу сиздер дагы анализ кылсаңыздар,
ошонун баардыгы чыгат да. Анан эми караңыздар, эгерде сиздердин жашооңуздарга ушул подсознаниянын влияниясы, подсознаниянын болгон влияниясы жакшы жака бурам десеңиздер, мындан кийинки сабактарга калтырбай катышыңыздар. Дагы бир жолу айтып атам. Эгерде ошол подсознанияда, мен айтып атпаймынбы, эгерде сиздердин подсознанияңыздарда 80% мусор болуп, 20% жакшы нерселер болсо жашооңуздарда, анда сиздердин жашооңуздар кыйын болот. Мисалы, менде да бир эже бар, ошо мен көп иштеп калдым. Анан кайгырган эле мындай да, биз сүйлөшүп отурабыз, анан мындай жашоого болгон көз караш аябай өзгөрдү. Анан мурда мен ушундай көп сүйлөшчү элем, жолугуп төрөгөндөйүн токтотуп койдум эле. Буюрса дагы кайра аракет кылам. Мен бул жашоодо бир миссиялардын бирөөсү деп эсептейм да, ушул айымдарга жардам бергенчи. Анан ошол эже менен сүйлөшүп отурабыз, анан айтып атпайбы, мен дейт да, ушул мейли дейт да, мен жашоом бүттү дейт да. Эми ал убакта ушинтип ойлочу да, эми 41-ге 42-ге чыкты болуш керек азыр. Мен жашоом бүттү, уже балдарым чоңойду, ушу кайгырганым эле кызым дейт да, ушу кызыма жардам бере албай койдум дейт да. Анан эмне болду десем, күйөөсү аябай катаал дейт да. Анан колду эле көп көтөрбөйт дейт. Көп көтөрбөйт. Угуп алыңыздар, бирок кээ бирде ушинтип түрткүлөп эметип коет экен. Анан вообще күйөөсүнүн сөзүнөн чыкпайт дейт да. Анан унижать этет, эч жака жибербейт, заложник катары жашайт. Анан ошонун баарына чыдап эле жашай берет. Ошого такыр жеткире албай койдум, түшүндүрө албай койдум дейт да. Анан айттым, эже дедим, келиңиз эми ошол кызыңыздын окружениясын анализ кылып көрөбүз дедим. Кичинекейинен бери өскөн чөйрөсүн анализ кылып көрөбүз дедим. Кызыңыздын көзүнчө канча эркек аялын урган десем, прям ошол жерден сразу илей берди да. Анткени ага чейин ушул сабактын баарын укканда, менин жолдошум дейт, өмүр бою уруп келген дейт да, муунтуп, даже больницага жатып калып. Анан ошондо дейт, кичинекей кезинде дедим, сизге айтчу беле дедим, кетип калбайсыңбы мама, эмне жашап атасың ушул папам менен деп айтчу беле десем, ооба айтчу дейт да, улуу кыз экен. Анан десем, мен жакшы болуп кетет, папаң азыр просто мындай туура эмес иштерди кылып атат, бирок в будущем өзгөрөт, анан кетсек деле каяка барабыз, бизди ким багат деп ушинтип айтчумун деп атпайбы. Көрдүңүздөрбү? Подсознание кандай информация кирген кичинекей кезинен. Эркек киши аял кишини урса болот. Эркек киши аял кишини унижать этсе болот. Аял киши эмне кылыш керек? Күтүш керек. Качан өзгөрөт деп күтүш керек. Түшүнүп атасыздарбы? Кээ бирлер таң калат да, баянда да интернетте бир видео жүрөт, күйөөсү башкача туруп атат, турат да, унчукпайчы, качып да кетпейт. Мынтип жалтанып коет да, кайра эле турат да. Качып кетпейт, кыйкырбайт, мындай сопротивление жок да. Эмне себептен? Анткени анын мээсинде ушундай программа бар да. Это нормально. Мужчина бьет, это нормально деген программа бар. Эркек киши урат, это нормально. Түшүнүп атасыздарбы? Ошон үчүн ошол мусордун баарын тазалаш керек. Күйөөм изменять этет, это нормально. Биз даже ушундай все мужики сволочи, эркектин баары изменять этет, гулять этет. Даже балдарга да ошондой программа киргизебиз да. Көрдүңүздөрбү? Ошонун баардыгы чогулуп отуруп биздин жашообузда таасирин тийгизет. Ошон үчүн айтылат экен да, өзүнүн жашоосун өзгөрткөн бир аял, өзүнөн кийинки 7 поколение, элестетиле 7 поколениянын жашоосун өзгөртөт деп айтат экен. Эмне себептен? Анткени сиз өзүңүздүн жашооңуз менен, өзүңүздүн манера поведенияңыз менен, өзүңүздүн окуяларыңыз менен, өзүңүздөн кийинки болбой калды дегенде өзүңүздүн балдарыңызга, анын балдарына программа киргизесиз. Ал барат дагы ошол сиз берген айлана чөйрөгө болгон көз карашты алат дагы өзүнүн балдарына берет. Мына ошентип булана берет экен да. Пока ошонун арасынан бирөө чыгып өзүнүн жашоосун өзгөртүп кетмейчи. Түшүнүп атасыздарбы? Дагы бир эже бар эле, ар дайым айтат да, мен балам ичип кетет экен деп корком депчи. Эмне себептен коркосуз десем, анткени мен күйөөм иччи дейт да. Анан мен балам дагы ичип кетет экен деп корком дейт да.
Эгерде сиздерде ошондой страх бар болсо, ал страхты кое бериш керек. Буюрса мына обида, осуждение, страхтар жөнүндө сонун темалар болот. Ошонун бардыгына катышып, анан өзүңүздөрдүн үстүңүздөрдө иштегенге аракет кылыңыздар. Үстүңүздөрдө